Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, Каракол шаарынын ардактуу тургундары жана кадырлуу меймандары! Бүгүн биз дагы бир тарыхый күндүн күбөсү болуп турабыз десем, жаңылышпаймын. Анткени баарыңыздарга белгилүү болгондой, союз таркагандан бери бир топ аэропорттор ар кандай себептер менен ишин токтотуп, ички каттамдар үзгүлтүккө учураган бойдон турган. Үстүбүздөгү жылдын май айында Талас аэропортунун ачылышына баарыңыздар күбө болгонсуздар. Иштебей турган Каракол аэропорту мына бүгүн кайра калыбына келип, ишин жандантып турат. Саатына 250 жүргүнчүнү кабыл алууга мүмкүнчүлүгү бар. Каракол Кыргызстандын кышкы туризминин борбору десек болот. Каракол шаарынын тоо лыжа базасына не бир түркүн өлкөлөрдөн туристтер келип, биздин жаратылышка суктанып кетишет. Каракол эл аралык аэропортунун ишке киргизилиши Кыргызстандын аймактык байланыштарын чыңдоо, туризмди өнүктүрүү жана эл аралык айдыңда Кыргызстандын ордун бекемдөө багытындагы маанилүү кадамдардын бири болуп саналат. Урматтуу мекендештер, аэропорт бул ар бир өлкөнүн аба дарбазасы. Ошондуктан аэропортубуздун жанданып иштей баштаганы бул өлкөбүзгө келем деген меймандарга аба дарбазасын кеңири ачып, кучак жайып тосуп алууга даяр экендигинин белгиси. Ошондой эле бул мамлекеттин мындан аркы өнүгүүсүн шарттап, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ача турган маанилүү окуя. Жаңы Кыргызстанды куруу жолундагы биздин максатыбыз аба транспорт тармагын өнүктүрүү, республиканын алыскы аймактарынын аба каттамдарын жандандыруу, эл журтубуздун карым катнашына альтернативдүү жол катары ыңгайлуу шарттарды түзүү жана туризмди өнүктүрүү багытындагы эл аралык каттамдарды ачуу болуп саналат. Баарыңыздарга маалым болгондой, эл аралык Манас эл аралык аэропорту алгачкы жолу ички каттамдардын муктаждыктарын жабуу үчүн Q400 учактарын сатып алган. Бүгүнкү күндө Асман Airlines авиакомпаниясы бул учактар менен Жалал Абад, Баткен, Раззаков, Талас жана Ош шаарларына ички каттамдарды тейлөөдө. Жакында Германияга болгон расмий сапарымдын алкагында авиа курулуш жана учак өндүрүү боюнча дүйнөгө белгилүү лидер Airbus компаниясынын жетекчиси менен жолугушуп, Кыргызстандын мамлекеттик Асман Airlines авиакомпаниясына аталган компаниянын учактарын сатып алуу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Мына бүгүн ал ардактуу коногубуз Йохан Пелисье мырза дагы араңыздарда ушул аэропортубуздун ачылышына катышып отурат. Бүгүнкү күндө өлкөбүздүн авиа тармагы өнүгүүнүн жаңы этабына чыкты десем, жаңылышпаймын. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, 2007-жылы биздин авиация тармагыбыз дүйнөлүк талаптарга жооп бере албай калгандыгына байланыштуу Евро биримдиктин аймагына учууга тыюу салынган, кара тизмеге киргенбиз. Ошондон бери Европага авиа каттамдарыбыз түз уча албай, элибиз ар кайсы үчүнчү өлкөлөр аркылуу учуп барып келип жүрүшөт. Азыр эми биз эл аралык дүйнөлүк граждандык авиация уюму тарабынан текшерилип, 2023-жылы учуу коопсуздугу, ал эми 2024-жылы авиациялык коопсуздукка байланыштуу эки аудиттен ийгиликтүү өттүк. Бул биздин авиация тармагыбыздын дүйнөлүк стандарттарга шайкештигин далилдей турган маанилүү жетишкендик болуп эсептелет. Тарыхый өңүттөн алып караганда, Кыргызстан Евро биримдиктин авиация тармагынын кара тизмесинен чыгуу маселесине эч качан мынчалык көңүл бурган эмес экен. Ал түгүл буга чейин бул багытта олуттуу кадамдар да жасалбаптыр. Азыр биз бул маанилүү этапты жеңип өтүү үчүн баардык аракеттерди көрүп жатабыз. 2025-жылдын, келе жаткан жылдын башында Европа комиссиясынын мобилдүүлүк жана транспорт боюнча башкы кеңсесинен Кыргызстанга аудит жүргүзүү үчүн адистери келишет. Бул текшерүүдөн ийгиликтүү өтүп алсак, биздин авиакомпанияларга Евро биримдиктин өлкөлөрүнө түз аба каттамдарды ачууга мүмкүнчүлүк берет, кара тизмеден чыгабыз. Европа өлкөлөрүнө түз аба каттамдарын ачыш үчүн дагы эки чоң самолет сатып алабыз деп турабыз. Ал эми Европага түз каттамдардын ачылышы жүргүнчүлөрдүн учуу убактысын кыйла кыскартып, сапарларынын ыңгайлуу болушун шарттайт. Бул Европадан Кыргызстанга туристтердин агымын көбөйтүүгө түздөн түз өбөлгө болуп, өлкөнүн туризм тармагынын өнүгүшүнө дагы чоң салым кошот. Ошондой эле Кыргызстандын жарандары менен бизнес өкүлдөрү үчүн Европа менен байланыш жеңилдеп, экономикалык кызматташтыкты тереңдетүүгө алып келет. Мындан тышкары, экспорттук жана импорттук жүк ташуу процесси дагы жөнөкөйлөшөт. Бул дагы мамлекетибиздин экономикасына оң таасир берет. Урматтуу кыргызстандыктар, ошентип биздин авиация тармагыбыз бутуна туруу, өнүгүү этаптарын ийгиликтүү өтүп жатат. Өлкөбүздө туруктуулук, коомубузда ынтымак өкүм сүрүп, элибиздин колдоосу болуп турса, албетте, көздөгөн максаттарыбызды ишке ашырабыз. Казарман жана Кербен аэропорттору модернизациядан өттү. Учурда Нарын аэропортун калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Кудай буюрса, сатып алган төрт учагыбыздын үчүнчү учагы май айында келет. Казарман Бишкек, Нарын Бишкек, Кербен Бишкек, Каракол Ош, Талас Ош сыяктуу аба каттамдары майдан баштап уча баштайт, балким, андан да эртерээк болушу мүмкүн. Төртүнчү учагыбыз келе жаткан жылдын аягында келет. Ошондон кийин өлкө ичиндеги аба каттамдарды толугу менен Асман Airlines мамлекеттик компаниябыз өзү аткара баштайт. Баасы дагы азыркы жеке компаниялардыкына караганда арзаныраак болот. Ошондой эле Манас, Ош эл аралык аэропорттору реконструкцияланып жатат. Жаңы жылдан кийин Жалал Абадда жаңы аэропорттун курулушу башталат. Урматтуу агайын туугандар, Каракол аэропортунун ачылышы бул башталышы гана деп туралы. Эмки милдетибиз өлкөбүзгө келген туристтердин Каракол шаарына жөн эле келип кетишин камсыз кылбастан, аларды кыргыз элинин меймандостугун, жылуу мамилесин сезе тургандай, жаратылыштын кооздугуна шыктанып, көл кылаасынын кайталангыс маданиятына суктангандай кызыктуу борборго айландырууга багыт алалы, туристтерге сый мамиле жасайлы, туугандар. Мына, Жыргалаң, Боз Учук, Ак Булак лыжа базасынын курулушу башталып жатат. Жакынкы жылдары бул жерлерде Орто Азия жана көз карандысыз мамлекеттер шериктештиги өлкөлөрү боюнча эң чоң жана эң ыңгайлуу шарттары менен кыргыз Куршавель лыжа базасы ишке кирет. Мына ушул аэропорттон болгону 70 километр аралыкта. Сезондо эле миллион туристти кабыл алууга кубаты жетет, жылы бою иштеген база болот. Мына ошондуктан өлкөбүзгө келген туристтерди сый мамиле менен тосуп алып, кайра узатып туралы, туугандар. Эми учурдан пайдаланып, Каракол аэропортун кайра калыбына келтирүү боюнча долбоорлорду ишке ашырууга билимин, тажрыйбасын, күчүн жумшаган куруучуларга, долбоор түзгөндөргө, инженерлерге, мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнө жана эл аралык өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдиремин. Каракол аэропортунун ачылышы Ысык Көл облусунун өркүндөп өнүгүүсүнүн символу болуп калсын. Аба дарбазабыз алдыда далай жылдар бою элибизге, меймандарыбызга, туристтерге кызмат кылган ак жолтой жай болсун, жайга айлансын. Жаңы аэропортубуз баарыбызга кут болсун! Рахмат. Айна бекетибиз бул жерде, ооба, кире бериш жери. Бул жерде биздин жүргүнчүлөр регистрация өтүшөт. Экинчиси. Congratulations, Mr. Көлдө. Куттуктайм дейт. Бул жерде биздин жүргүнчүлөр регистрация өтүшөт. Анан бүгүн биринчи билетти сизге печатать этип берип. Уча турган билет. Анан уруксат берсеңиз, бул билетти биздин өзүбүздүн музейге коелу деп сиздин. Рахмат. Жолдош башкы кол башчы, чек ара көзөмөл аткарган башчысы полковник Саламат. Эркин. Паспорт көзөмөл кабиналар системалар менен жабдыкталган. Тышкы миграция системасына баардыгы. Бияктан текшерүүдөн өтөт. Биздин сотрудниктер. Бул жер, Садыр бизде накопитель, зал ожидания. Бул жерде жалаң эл аралык рейстер тургандар ушул аркылуу отурушат. Наркы жагында ички каттамдар уча турган зал наркы жак. Өйдө жагы бизде. Бул жер жабык болот да? Бул жер жабык болот. Эки рейс аткарылып атканда жабылат. Чет эл туристтер аркылуу ички. Ооба. Если бирок рейс коюп кетсе, биз ачып коебуз. Экинчи этажында бизде дьюти зона и кафелер болот экинчи этажда. Экинчи этажга чыкпайт? Экинчи этажга лифтмен чыксак болот, лестницамен чыксак болот. Бул жерде бизде кафелер болот, дьюти болот. Андан башка бул жерде бизде офистный помещениялар бар. Бизде администрациялар отурат, авиакомпанияларды отургузабыз бул жерлерге, туристический операторлорду отургузабыз, офистер болот. Бул жакта болсо кофейня. Мына, бул жерде дьюти магазиндер болот. Кар тазалай турган. Чачып атасыңарбы? Биз чачып атабыз, өзүбүздүн специальный средстволор бар, ошолор чачып атабыз. Бизде могу 2 күн осадкалар болбоду, ошондо ушул техникалар өздөрү эле иштеп, баарын көрсөтөт. Келүү залы да. Келүү зал, ооба. Биз биякта чыгуу залда. Биякты көрбөйсүз го, атайын документтерди текшерүү. Баягы неме текшерген. Бул жерге карагандан кийин эме болот, э? Бул жерге болсо дата, штамптын баары тең, печаттын баары тең ушул жака сохранить этип, каждый индивидуально бүт баардыгына тең. Анан фейс контроль болот, өзүнүкү. Башка кишилер келип ачкыч менен ача албайт. Ача албайт. Только өзүнүкү эле бүт. Азыр жаңы системаны киргиздик да. Хорошо, жакшы. Багажда эле бүт багажды алышат дагы, анан чыгып кетет. Бул оборудованиялардын баардыгы Италиядан алынды. Азыркы бүт чоң аэропорттордо колдонулган чечимдер болот. Кандайсыңар, жакшыбы? Жакшы эле болуп турбу, туруп тургула ушундай дагы. Кандай болуп тур аэропорттор? Мына эми буюрса 5 саат, 6 саатта эмес, 30 мүнөттө барып Бишкекке конуп каласыңар. Бишкектен бияка 30 мүнөттө келип каласыңар. Жарым сааттын ичинде. Аэропортту ачып, ушундай бир болбогону бир 2 жылдын ичинде ачып бердиңер, биз Кудайга шүгүр дейбиз. Ишиңерге илгерилик болуп эле, ден соолугуңар болуп эле, ушинтип эле Кыргызстаныбыз өнүгүп, өсүп эле турса болду. Биз бата берип эле турабыз. Каракол эли абдан кубанычта болуп атат. Чоң рахмат сизге. Тынччылык болуп турса, стабилдүүлүк болуп турса регионубузда. Ошол. Мындан да жакшы нерселер болот. Кудайым болсун. Мына бул жерде чыга бериште беш жылдыздуу отель салынып атат чыга бериште. Бул деле эмки жылы буюрса бүтөт деп атабыз. Акыркы жылы бүтсө дагы жаман эмес. Беш жылдыздуу отель болот. Туристтер үчүн ыңгайлуу шарттар. Эң жакшы болуп атат. Сонун кубанычтабыз. Кубанычтабыз, баарыбыз. Жакшы. Каракол шаарыбыз болуп көрбөгөндөй өзгөрүп жатат. Сизге чоң рахмат. Каракол шаары эле эмес, баары эле ошондой. Токмок, Кара-Балтадан өнүгүп атат. Быйыл эмки жылы алар Кыргызстан өнүгүп атат. Өссүн, өнүксүн. Ош, Жалал Абад, Нарын менен Таласты бүтүрдүк. Азыр эмки жылы Баткенге барабыз. Жалпы сиздер аман болуңуздар. Кыргызстан аман болот. Элибиз аман болсун. Кудайым колдосун. Кудайым колдосун. Өзүңүзгө ден соолук. Рахмат, чыгып башка проблемаңар жок болсо болду. Жок, проблема жок. Болду. Анда кийинки иш чараларга барганга мага уруксат бергиле. Рахмат.